Ушул сакта чоңдордун катарына сиздер үчүн дагы эле баламын да, таалим тарбия берип талыкпаган, жашасын биздин эжей агайлар гана. Терметип билимине алтын бешик, келгин деп канчаларга ачып эшик. Үйрөтөр бул дүйнөнүн көп сырларын, ушундай бийик татаал мугалимдик кесип. Мугалим бол кесиптердин сереси, мугалим бол кесиптердин төрөсү. Мугалимдер сыйкырдуу бир дарактай, жайдыр кыштыр бышып турган мөмөсү. Мугалимдер окшоп кетет атама, мугалимдер окшоп кетет апама. Дили менен көңүл бөлүп ар дайым, ортоктошкон кубанчыма, капама. Мугалим ким? Ал бүзөңдүү адамбы? Кантип алар өзгөртүшөт заманды? Ал улуу жан, адамдардын адамы, жакшылыкка арышталат кадамы. Бирге болсок, ар бир ишти чечебиз, жамандыкты коштоп кууп жеңебиз. Элибизге тийген ушул вирустар, суранарым, эжекеме тийбеңиз. Кеч киргиче кафедрадан чыкпайбы? Айтчы, анын үйгө барса уктайбы? Сабак калса, капчыгына күч келет, уктаса да студентти түш көрөт. Таазим сиздерге, мугалимдер! Мугалим бол кесиптердин сереси, мугалим бол кесиптердин төрөсү. Мугалимдер сыйкырдуу бир дарактай, жайдыр кыштыр бышып турган мөмөсү. Мугалимдер окшоп кетет атама, мугалимдер окшоп кетет апама. Дили менен көңүл бөлүп ар дайым, ортоктошкон кубанчыма, капама. Биздин эжелерибиз жаратман эле, эми биз ким болуп калдык деген ой улуу муундардын өкүлдөрүн түйшөлтпөй койбойт экен. Мына ошол сыңары кадырлуу биздин устаттар, коомдогу татыктуу ордуңуздарды так көрсөткөндөн тышкары, карапайым адамдардын арасындагы күжүрмөн апалардын, мугалимдердин күрдөлдүү эмгегин даңазалоо менен өсүп келе жаткан жаштарды кол жеткис бийиктерге талпынтып жатасыздар. Биз сиздерге ыраазыбыз. Буюрса, өткөнүбүздү өрнөк кылып, келечегибизге серпилиш үчүн, келечекке жарык чачып, урпактарды улуулукка жетелөө менен бирге келечекке таза даңгыр жол болуп төшөлөбүз. Сиздерди терең урматтоо менен, МЧ 18 тайпасынын студенттери. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Айтканыңды аткарбай, абдан тентек жан элем, жазбай эсеп чыгарбай, жадатып да жүрчү элем. Агайлар, агайлар, акылга нур чачтыңар, адам болсун деп жүрүп агарган го чачыңар. Эжейлер, эжейлер, баштан өтүп не күндөр, сабак берем деп жүрүп саргайган го өмүрлөр. Мугалимдер мөмөлүү дарак экен, билебиз, айткандарын турмушта дайым эстеп жүрөбүз. Агайлар, агайлар, акылга нур чачтыңар, адам болсун деп жүрүп агарган го чачыңар. Эжейлер, эжейлер, баштан өтүп не күндөр, сабак берем деп жүрүп саргайган го өмүрлөр.